Ассалому алейкум, ардактуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2018 жылкы, 1.6 механикада, туугандар. Документ жагы боюнча сразу оформление менен өзүңүздөргө өткөрүп аласыздар. Ал эми баасы боюнча, туугандар, 620 миң плюс торг болот. Жакшы түшүп берет. Машиненин негизги состояниясы жакшы экен. Пробеги 200 канча эле? 270 миң тегереги. Акчасына жараша баасы коюлду, туугандар. Эгер билген болсоңуздар, автоматтар 700дүн тегереги кетип атат. 650-700. Өлүп калган состояниясы 650дүн тегереги кетип атат. Состоянияны көрдүңүздөр. Бир сыйра ылдый жактагы серый полосканы жаңылайсыздар, анан могу желтыйды. Так, машина боюнча учурда летний баллондо турат. Орт экен баллондордун абалы. Кышкы төрт комплект, дөңгөлөгү бар экен, туугандар, кошуп берет экен. Единственный ушул сол жак бурчунан аз маз ДТП болгон дейт. Сүрөттөрү бар дедиңиз, а? Видеосу көрсөтөбүзбү азыр? Видеону таба бериң. Так, азыр видеону тапсын, мен силерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына, полный электропакет, блокировка, разблокировка, кускус электрический. Бул жагында актив плюс, туугандар, түшүнүңүздөр комплектацияны. Кондиционер болот, подогрев переднего сиденья, подогрев руль, ар жак бери жагы. Мынакей, салондун ички состояниясы. Опа, полиги өзүнүн штатный полиги. Арт жагы. Бир сыйра наклейканы жаңыртасыздар, туугандар, же өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздар үчүн мындай эле айдасаңыздар болот. Мотор жагы боюнча мотору четкий иштеп турат, мотору четкий иштеп турат. Крылолор боюнча, но крыло таза, чечилген эмес. Мына. Капоттун крышкасы дагы таза и оң жак жагы дагы таза машинанын. Мынакей, вообще чечилбептир. Экран, ар жак бери жак, мотордун защиткасы дагы ордунда. Мыногу наклейка окшойт. Ооба, мынау наклейка экен. Так, арт жагыны көрсөтүп коеюн эми сиздерге. Оп, бисмилла рахмани рахим. Мынакей, ушул жери шпаклевка болуптур. Мына, фарасыны алмаштырганбы же мындан кийин дагы болгон окшойт. Мынакей, бамперасын көрдүңүздөр, бамперин алмаштырасыздар. Казан жагы кандай экен? Казан жагы таза экен. А, жок, казан жагыга да жетиптир, туугандар, көрөсүздөр, сооданы кыласыздар. 2018, 1.6 механика, баасы боюнча 620 миң плюс торг болот, туугандар. Мынакей, кимдин көңүлгө туура келген болсо, ылдыйда видеонун темасында болот, туугандар, описанияда болот. Видеонун аяк жагындагы номер, бул биздин WhatsApp номер. Бизге кызмат болсо, ошол WhatsApp номер аркылуу жаза бересиздер, туугандар. Выкупка машина алып атасызбы? Жактыбы условиясы? Жакшы.